Hyundai Grandeur күнүнө 554 сом. Элестетиңиздер, бул айына 17 188, эгер жылына, бул баягы 5 жылдан 1 жылга чейин кыскартып койсок болот. Кааласаңыздар, 5 жылдык график түзүп бересиз, кааласаңыз, 3 жылдык, кааласаңыз, 1 жылдык. Анан, туугандар, көп баягы айтып калат го: «Мурабаха албай эле койгула, лучше эшек арабада жүргүлө», — депчи. Азыр эшек арабаны, мисалы, шаарга алып келе турган болсоң дагы, мындай көбүрөөк, кымбатыраак түшүп калат экен да эшекке, потому что бир баягы пресс чөп берсең деле, бир пресс чөп азыр 350 сом экен, эки прессиң уже 700 сом. Аренда, мисалы, арендага такси алам десең деле 1800, 2000 сом да, айына 60 000 чыгып кетип атат. А биздики айына 17 188. Анан кийин таксини эсептесек деле, мисалы, эртең менен балдарды садикке алып бар, мектепке алып бар, өзүң ишке бар, кечине кайра алып кел, тоже бир 1000 сомго жакын акча кетип калат экен таксинин өзүнө. Бул карасаңар, аренда бирөөнүн эле машинасы, такси бирөөнүн эле машинасы, өзүнө калбайт да. Бул просто акча на ветер кетип атат. И эшек араба деле, эми шаарда эшек арабада жүрө албайсың, по любому кымбат түшүп калат экен. Биз сунуштап аткан решение бул действительно мына бүгүнкү күндүн проблемасы да, ошону биз чечип атабыз, туугандар. Ошону мындай, ошо боль ду решать этип атабыз. Чоң рахмат. Бишкектеги адресибиз Профсоюздан 76, Оштогу адресибиз Алымбек датка 319. Келе бересиздер.